Kış mezgili jarımdap kaldı. Adatta kış mezgilinde kalıklı elektr energiyası menen kamsız kılуу kıyındap, mal menen plandık öçürүүлөр, үнөмдөө сыяктуу көйгөйлөр пайда болуп, элдин нааразычылыгын күчөтүп келген болсо, быйыл андай болгон жок. Анткени энергетиктер, анын ичинде Жалал Абад жогорку чыңалуудагы электр тармактары ишканасы кышка карата алдын ала талаптагыдай даярдыктарды көрүп коюшкандыгы учурда байкалып жатат. Biz bugünkü elet turmuşu programmasında kıştın tak ortasında energetiklerden uçurdağı jalpı avalın, yaşao şartlarını bilүү maksatında Жалал Абад жогорку чыңалуудагы электр тармактары ишканасына барып, Суздак, Базар Коргон райондорундагы Төрөбаев, Датка Кемин көмөкчү ордундорун кыдырып, алар менен кенен кесири баарлашып, чыныгы жагдайларын билип кайттык. Ишкананын жетекчисинин айтымында өткөн жылдын жыйынтыгы да жаман эмес. Siz жетектеген ишкана өткөн жылды кандай жыйынтыктады, эмнелерге жетиштиңер, эмнелерге жетишпей калдыңар, быйылкы жылдагы максатыңар кандай алдыга койгон деги эле ошо кыш мезгилинде силердин жашоо турмушуңар кандай даярдыктар менен келдиңер, ушулар туурасында ой бөлүшсөңүз. Рахмат. Биздин Жалал Абаддагы жогорку чыңалуу электр тармактары ишканасынын бүгүнкү күндө электр жабдуулары, линияларыбыз бардыгы штаттык режимде иштеп атат. Абал туруктуу, мындай ашыкча жүктөлүү же болбосо авариялык өчүрүүлөр жана башка эмелер бизде жок. Былтыркы жылы биз ушу электр линияларын жана подстанцияларды капиталдык ремонт кылуу боюнча көмөкчү ордундон 1735 бирдик деп коет бизде ушундай. Ошону 1832 бирдик аткарганбыз. Ал эми аба чуалыкларын 700 чакырым болсо, ошол план факт болду. Ошол 703 чакырымды оңдоо жумуштары аткарып, негизинен бардык капиталдык жана учурдагы ремонтторду 102,6%ке аткардык. Андан тышкары, баягы жогоруда мен айтып кеткендей, ГЭСтердин иштеп чыккан электроэнергияларын биздин түйүндөр аркылуу өткөн үчүн биз Ош областына, Нарын областына, ошондой эле түндүк регионго бардык бизге келип түшкөн электроэнергияларды өткөрүп бердик. Кыш мезгилинде мындай көйгөйлөр пайда болбодубу? Кышка даяр келгениңер билиндиби? Эми кышка ооба, биз кышта ошол жанагы жогоруда айтылган жумуштардын баарын жасадык. Ошондой эле кыш мезгилине даярдык боюнча иш-чараларды разработка кылган иш-чараларыбызды аткарып, ошолордун негизинде азыркы кезде бизде андай авариялык өчүүлөр же болбосо бир исправносттар андай жок. Азыр мен башында айтып кеттим, ушу туруктуу абалда иштеп атышат. Но эгерде эми аба ырайы ар түрдүү болушу мүмкүн, эми эгерде аба ырайы болуп бир форс мажордук абал түзүлүп кала турган болсо, бизде авариялык запас, күйүүчү майлар, ошол эле адистер, техника баардыгыбыз биз даяр турабыз. Биз мына азыр бардык тармактарда реформа деп бир 20 жылдан бери кыйкырып атабыз, реформа. Силерде да реформа болуп атабы? Мына жаңы форматта иштөө, жаңы техникаларды алып келүү, бир жаңыча иштөө, ушундай ыкмалар барбы силерде? Эми жаңыча иштөө дегенде мен жогоруда айтып кеткенде ошол жанагы автоматтык эмелер, счетчик электр эсептегичтер орнотулду. Алардын көрсөткүчтөрү баары Бишкекке барып турат, көрүп турат, баары мындай колго алакана салгандай. Ошондой счеттер алмашылды. Албетте өткөн жылдагы жакшы жетишкендиктердин бири жаңы техникалар менен камсыз болушкандыктары экендигин айта кетүүгө болот. Анткени жогорку чыңалуудагы электр зымдарын тейлөөдө тоо таштарды аралап, аска зоолорду ашып түшүүгө туура келген учурлар көп болот эмеспи? Ошондуктан кубаттуу техникалар абдан зарыл. Былтыр биз мына улуттук холдинговый компаниянын правлениесинин төрагасы Калиев Айбек Рысбековичтин жардамы менен ошол киши бизге погрузчик алып берди. Себеби биз
погрузчик деген тиги датка кемин линияларын ошол эле Токтогул КЭС Фрунзенская линия 500 киловатт линияларыбыз бар, 220, ошолордун жолдорун тазалап, ошолорду эксплуатацияга удобный болуш үчүн ошондой погрузчикке жетиштик. Андан тышкары ошол аба чыбалаларын эксплуатациялоочу кызмат бар, высоковольтный линиялар боюнча. Аларга бир Урал деген мындай жол тандабас чоң машина, бригадный машина алдык да, булар өтө биздин ишибизге өтө көмөк берет, жардам бере турган техникалар. Андан тышкары да телескопический эмен алганбыз, телескопический подъемник. Алар дагы андан тышкары экскаватор алганбыз жаңы. Мына дагы азыр жаңы бир бригадный машина келе турган болуп турат. Уже буйруса ушу январь айында келет. Керектүү техникалар бүт бар экен да, Эми мен айта албайм 100%, бирок азыр ушул Кудайга шүгүр ушу техникалар келип атат, ушу техникалар бизге өтө көмөк берет деген ойдомун. Şu Жалал GPS'de işleyeyim, ben водитель bir yerde aydaşımın. Buna şu машина bizge былтыр geldi. Bardı usul жақсы. Bardı buna silenası men alsıl жолдорго бардыгы, домный бардыгы. Азыркы заман мемеси бак bizge. Тоо таштарга жүрөбүз. УЕС-дин мемес служба боюнча Sökot'un жана Линанын мемеси менен жүрөбүз. Алты жактар болушу. Тоо таштарда жүрөбүз да. Тоо ташка жүргөнгө жакшы. Облус боюнча бүткүл маалыматтарды камтыган диспетчердик бөлүмдө атайын ыкчам тобу күнү түнү иш алып барышат. Аны ишкананын башкы инженери жетектейт. Бул жерде ыкчам тескеп башкаруу бөлүмүндө турасыздар. Жалпы Жалал Абад жогорку чыңалуу электр тармактар ишканасынын көмөк чордондорунун макети жана аба чыбалалары бул жерде турат. Жерлерде көмөк чордондордо дежурный отурат. Дайыма ошо тескеп башкаруу кызматы менен байланышта ар бир электр жабдыктын иштөө режимдерине кандай электр энергия кетип атат, анын көлөмү, сапаты жана ошондой эле электр жабдыктардын иштеш режимдерине тактап бул жака кабар берип турат. Анан авариялык өчүрүү болуп калса, бул жерде кезектеги диспетчердин буйругу менен туура өчүрүп режимдерди контролдоп иштөө режимдерин жүргүзүп турушат. Бул схема аркылуу эмнелерди билип башкарып көзөмөлдөсө болот. Схема аркылуу жерде ГЭСтерден келген электр энергиянын схемасы кайсы көмөк чордонго кирет, кайсы көмөк чордон менен кийинки көмөк чордонун байланыштары бүт баары ушул жерде тартылган. Ошол боюнча ремонтка чыгаруу иштери жана режим даярдоо иштери, ошон үчүн бу жерде ашыкча жүктөөлөрдү контролдойт. Ар бир электр жабдыктын иштөө режимдерин контролдоп эсеп жанагы канча электр энергия өтүп атат электр энергия керектөөчүлөрүнө. Ошонун баарына ушул жерден жазып, контролдоп отчетун чыгарып турат. Мисал көрсөтүп бере аласызбы азыр? Бир жерди көрсөтүп, мисалы үчүн базар коргон жөнүндө мына. Бул жерде базар коргон көмөк чордону. Бул көмөк чордонго Төрөбаев көмөк чордонунан электр энергия келет. Бул жерде эки Төрөбаевтан келет, мына линия аркылуу 110 чыңалуусу 110 киловатт болгон. Трансформатор Т1ге келет. Бунун кубаттуулугу 16.000. Анан экинчи трансформатор 25.000. Үч коргон кесте подстанция Жүзбаскент аркылуу бул жерге келет. Экинчи көмөк чордону. Ушул жерде туруп билсе болот экен да? Ушул жерде туруп кандай схема өчүк положениясы, күйгөн положениясы, кайсы ремонтка чыкты, канча кубаттуулук менен иштеп атат, баардыгын билсе болот ошол жерде. Ал эми диспетчерлик кызматта иштеген адистер аскердик жоокерлердей жогорку кыракылыкта иш алып барышат.
Берде эмне иштерди аткарасыңар силер? Бул жерде полный биздин область боюнча өтүп жаткан электр энергияларды көзөмөл алабыз. Перетоктор Өзбекстанга кетет, бул жака Нарынга кетет, өзүбүздүн комшуларыбыз ушул келген ГЭСтерден чыккан энергияларды бүт ушул жерден бөлүштүрөт. Биз ушул жерден ушулардын баарын контролдоп турабыз. Кайсыл жака канча электр энергия кетип атат, канча ток кетип атат, анын ичинен ашыкча жүктөөлөрү жокпу, трансформаторларда ашыкча жүктөөлөр жокпу, ушулардын Болуп калса эмне кыласыңар? Болуп калса ашыкча жүктөөлөр. Болуп калса ликвидация кылабыз. Ошол жерде туруп, Ошол жерде туруп, да. Кайтасыңар. Биз тиги подстанцияларга айтабыз, разгрузка деп коет, нагрузкаларды азайтып, башка жактарга бөлүштүрүп, ушу нормальный режим болуш үчүн бүт ушул эмелерди ушул жерден көзөмөл кылабыз. Силерде каерде маселе болсо, ошол жерде туруп билип айтып турат экенсиңер, да? Кайсыл жерде көмөк чордонунда маселе болсо, авария өчүктөр болсо, ашыкча жүктөөлөр болсо, ушул жерден туруп бардыгын ушул жерден тескеребиз. Бияктагы экөөңтен? Да. Бирдей кызмат. Сузак районундагы Төрөбаев атындагы көмөк чордонунда учурда бир калыпта, бир ыргакта иш жүрүүдө. Анткени өткөн жылы алдын ала кышка карата даярдыктар талаптагыдай болгондуктан кыш мезгилинде мында бир да маселе жаралган жок. Чыңалысы 220 киловатт Төрөбаев подстанциясы Жалал Абад облусунун Сузак районунда жайгашкан. Негизги максаты болуп Жалал Абад шаарыны, Жалал Абад областынын Сузак, Базаркулов, Нокен райондору, Ош областынын өзгөн Кара Суу райондорун электр энергия камсыз кылат. Бул подстанция 1978 жылы толугу менен ишке берилген. Былтыркы 2017 жылы аты бир оодаргычы Неска ачык акционер коомунун планы боюнча капиталдык ремонтко киргизилген. Жай айында, июль айында бул автотрансформаторду ремонту башталып, 10 күндүн ичинде сапаттуу ремонт кылыш үчүн автотрансформатор иштелип чыккан заводдон шеф инженерди кеңеш берүү үчүн чакырылган. Ошондой эле Нескадан чүй жогору чыккан электр тармактар ишканасынан атайын адистер чакырып, ошондой эле подстанция кызматынан 3 бригада уюшулуп, трансформаторду толук жабдыктарын чечип, колокол деп коет, крышасын капкагын ачып, ичинде зым оромдоруну ремонттоп, ошондой эле бул жерде бир маселе болгон. Активный частынан корпуска замыкание болуп, май ысып, ошондой дефект пайда болгондуктан капиталдык ремонтту убагында 10 күн ичинде бүтүрүп, майын тазалап куюп, кайра бул автотрансформаторду мындан ары дагы жакшы иштесине шарт түзүлгөн. Базаркоргон районундагы Датка кемин көмөк чордонунда болсо, андагы иштеп жаткан адистер жумушчулар үчүн шаардагыдай шарттар түзүлгөн. Алыстагылар мындагы атайын курулган кызматтык үйлөрдө жашап иштешет. Адистерди кайра окутушуп, өздөрү кайра даярдай турган шарттары да бар. Бул окуу классы бул жерде бул өндүрүштө болгон бардык жаңылыктарды, бардыгын техникалык окуу өткөрөбүз. Азырынча бизде ремонтный персонал деп коебуз, оңдоочулар жок, бирок оперативный персонал деп коебуз. Бул жерде кезметте турган электромонтерлор бар, экиден турушат. Алар дагы январь айынан март айын бүткөнчө окуу программасы менен согласованный учебный центрин ушул жерде техникалык класста окуу өткөрөбүз. Ким өткөрөт окууну? Окууну начальник подстанция өткөрөт, жана мен устат катары. Өзүнчө атайын тема болобу же? Атайын тема программабыз бар. Өндүрүшкө байланыштуу. Өндүрүшкө байланыштуу тиге бекитилген техникалык главный инженер аркылуу. Калган бүт бул жерде окугандардын ар биринин программасы менен. Биздин подстанциянын эң чоң трансформатор, автотрансформаторубуз.
Бул 167ден 3 турат, 550. Бул жерге Токтогулдан келген токтор жана Купсай КЭСтен келген токтор ушул жерден келип такылат. 220 бул жактан Кристалл, узловой кошко кетет, узловой 1, узловой 2 деген подстанцияга. Жалал абадтын ичинде Төрөбаев 1, Төрөбаев 2 деген линияларыбыз кетет. Кристалл жактан 2 линиябыз келет бул жерге 220 жагына. 500 жагына Токтогулдан келет, Лачындан и Кеминге кетет. Мына ушул жерден бүт Кыргызстандын чыгарылган электр энергия ушул жерде перетоктор болот, ушул жерден распространить этилет. 220 Өзбекстанга кетет 500 киловольт, и Кеминге кетет 500 киловольт. Кайрадан Кристаллдан через Кристалл ал жерде бүт биздин гидроэлектростанция ошол жерге чогулган. Ошол жерден Кристалл 1, Кристалл 2 деген линия менен бул жерге келет. Анан бул жерден Ош жака жана Жалал Абадка таркалат. Датка кемин көмөк чордону курулгандан кийин энергетика тармагында көз карансыздыкка ээ болдук деген түшүнүктү ким кандай түшүнөт деген суроону талкууладык. Датка кемин деген подстанциялар курулуп берилди, көз карансыз болуп калдык деп атабыз да бара сүйүн. Ошону чынында эле ушундай болгонун азыр сезилип атабы? Элге кандай деп түшүндүрсөк болот? Сөзсүз сезилет. Бул сезилип жатат. Бул көптөгөн биздин мурдагы энергетик аксакалдарыбыздын мүдөөсү, ошолордун ойлору эле ушул подстанция курулуп калса деп. Анан ушул биринчи Датка подстанциясы курулду. Анан ошол менен бирге модернизация линия 220 деп мына Ош тарапка линиялар курулуп, анын үстүнөн бул жерден Чыңалыш 220 Төрөбаева и Кристалл подстанцияларда реконструкция болду, соответственно. Бул Датка подстанциянын курулушу ошол жанагы Токтогул КЭСи, Курсай КЭС, Ташкөмүр КЭС, Шамалсай баардыгы иштеген КЭСтер тиги Кристалл подстанциясына дагы топтолчу. Ошол жактан 2 чынжырдуу линия менен Даткага келип, и түз Токтогул КЭСинен дагы Өзбекстанга өткөн линияны ошо врезка кылып кирген да. Азыр Токтогул КЭСинен түз Датка подстанциясына келет. И тиги калган КЭСтердин чыгарган электр энергиясы дагы ошол Кристалл көмөк чордону менен ушул жерге келип топтолду. Анан бул жерден Ошко берип атабыз, Нарынга и кайрадан тиги кийин Кемин подстанциясы курулуп, Датка Кемин линиясы курулду. Мына өзүбүзчө бул жерде Кыргызстандын өзүнүн энергия системасында шакек пайда болду. И мурда тиги электр энергияны иштеп чыгарган электр энергиялар через Өзбекстан, Казакстан барса, биздин Кыргызстандын түндүгүнө. Азыр түптүз эле Даткадан Кеминге барып, Кеминден анын ары бардыгы өзүбүз көз карандысыз. Чындыгында бул өтө линиялардын ишенимдүүлүгүн көбөйттү. Ишенимдүүлүк деген бул надежный иштеп, баягы независимый болуп. Өзүңүздөр билесиздер, мурда биздин президент эле айтып жүрөдү, ошол Өзбекстан, Казакстан аркылуу өткөндө алар кааласа рубильникти өчүрүп коет, кааласа дегендей. Андай жок. Азыр өзүбүзчө шакек. Азыр Өзбекстан тарапка кеткен линия бекилди да, же ачык эле турабы? Жок, ал линия бекилген жок, ал деле иштеп атат, ал деле параллельно иштеп атат. Каалаган убакта токтотуп коюшу мүмкүн, Каалаган убакта эми баягы келишим бар, ошо республикалардын арасында ошол келишимдердин негизинде. Азыр кетип атабы Өзбекстанга? Азыр өтүп атат, ал жак менен да өтөт. Себеби бул канчалык өткөндө эгерде экспорт болсо экспорт болот, болбосо бул өткөн линиялар бардыгы электр энергиянын баардыгынын эсеби бар. Анын сальдо чыгып турат, бүт жалпы республика боюнча электр энергиянын баланс чыгып турат да. Эч бирөөдө ашыкча 1 киловаттагы электр энергия калып калбайт. Анын бардыгынын эсеби бар.
Бир сөз менен Токатер жерин айтканда, Жалал Абад жогорку чыңалуудагы электр тармактары ишканасында учурда иш ыргагы талаптагыдай деңгээлде жүрүүдө. Эгерде өткөн жылы Азия өнүгүү банкынын жардамы менен Кристалл Төрөбаев көмөк чордондорунда ашыкча чыңалууну чектөөчү бир нече жабдууларды алышкан болсо, быйылкы максаттары андан да жогору. Былтыр Өзбекстандын аймагынан 110 киловолттук трансформаторларды алып чыгышып, өзүбүздүн таш көмүр кербен аймактарына кайрадан куруп беришти. Канчалаган аймактарда электр сымдары алмашты. Быйылкы аткара турган жумуштар былтыркыдан да жогору десек болот. Анткени быйылкы жыл өлкө башчысы тарабынан аймактарды өнүктүрүү жылы болуп жарыяланбадыбы?